Сибирскийдеги Толмачево аэропортунун акыбалы. Азыр эле бир эки эжеге элдер уже чыдамы калбай калды. Азыр эле эки эже келип, самолет болбойт, 450 сомдон хостел таап бердик, ар бириң өз шөнтөңөн барып жаткыла деп атат. 2-3 күндөн бери келип ошону айтат. Элдин баары мына возмущенный. Ошого депутаттар, министрлер чечебиз эле, чечебиз деп атат. Кана чечкениңер 10 күн болду. Мына түз эфир. Түз эфир. Түз эфирбе? Ооба. Урматтуу Сооронбай Шарипович, бул не кылгаңар? Талаада калтырдыңар го мындай эле. Эл керекпи силерге? Эл керек болсо алып кеткиле. Мына бу жерде уже карантин кылып атат го биз деле уже биякта эле. Кыргызстанга карантинге жаткырабыз дейсиңер, уже биякта эле карантинге жаттык биз. Сыртка чыга албайбыз. Бул Россия уже жаап койду карантинди. Аэропортун жапты. Акча жок эч кимде. Баардыгы иштеп жыргаган кишилер жок биякта. Биякта болгону, больницага келгени бар, кыйналып келгени бар, случайно ушакка кабылып калгандары бар. Бизден информация жетип атыптыр мынакта консулдан. Азыр эле киши жатат да. Азыр эмес, биякта мына 300 киши бар азыр. Мына укула, консулдагы аялдар. Там где консул обеспечивает питанием двухразовым, медицинским. Эч кандай мындай жок. 65 киши деп атат. Продлевает, кому не это уже по рассроченным, продлевает миграционную карту. Пока вот такая информация. Правительство обещали, что будут выводить на родину всех Кыргызстана. Мына 10 күн болду го. Эң алдына 10 күн, 12 күн болду эң биринчи келгендер. Ошондон бери жатат. Азыр айтып атат, консулдан келип атат. 450дөн гостиницага барып жаткылап атат. страницу. Гостиницага барып жаткылап атат. Гостиницага ким жатат, ким барат эми? Баарында акча жок. Баары тег эмес. Алып кеткиле силер. Силердин милдетиңер алып кетиш. Өзүңөргө эл керекпи? Шайлоо керек деле, кандай эле сүйлөп каласыңар, шайлоого жактын. Жалталашып каласыңар, чуркка ары бирине бир май берем, 1000 сом берем деп. Чуркка койсоңор гана чоңдор, атка минерлер. Отурасыңар талтайып кой бош жерде. Жомойт интернет чукуп, каяктагы бир нерселерди айтып кой. Коронавирусу. Коронавирусга шылтабай туруп элди алып кеткиле силер. Милдетиңер бул деген. Эмечи, элдер койсаңыз, секундочку, пожалуйста, я добавлю немножко. Мындай болуп атат да, урматтуу Сооронбай Шарипович, бийлик башында тургандар, биздин 120 депутаттар, айрылык кеңештин жоғарғы кеңештин депутаттары ушул маселени жеткизгилечи. Биякта артка да жол жок, астыга да жол жок, каптарга да жол жок болуп атат. Азыр бирок жаңы эле келип туруп бизге деген жакшынакай маселени коюп кеттим. Бүттү, жабылды, баргыла, эртең кубалап чыгат, гостиницага жаткыла 400 сомдон дейт. 400 сом эмес, 4 түйүнүз калган жок. Аэропорттун ичи кымбат экенин билесиңер. Бир кичинекей чайыбыз деген 80 рубль, 100 рубль болуп атат. Боякта деген элдин баары акчасы түгөнү уже каяка барарын жолун таппай калды. Эмне кылып аткансыңар булар дегенчи? Эмне кылып атасыңар? Уже 10 күндөн ашып кетти уже. Токтотпойсуңар бай, кичине алып кетпейсиңер. Бүт эле алып кете алышпайбы Россиянын өзүнүн жарандарын? Алып кетебиз деп уже токтолду уже, боюнда барлар уже төрөйүн деп калды уже. Токтоткула мындайларды. Алып кеткиле. Келип атып консулданбыз дейт. Биз консулдан келдик деп туруп, мына каяка качып кетти билбейм, келип бир аялдар келип атып, башыңызды ортуда консулдан келдик, биз консулстводан келдик, болбой калды. Мына президент Путин жапты, границанын барын барып туруп жашагыла деп атат эти бизди. Бирөөбүздө бир тиен акчабыз калбай калды уже. Бүгүн эртең акыркы күнүбүз алып кеткиле. Күндө эртең сүтөбүз эле кеп тасыңар бу ати чынында эле. Надо говорить зеленый коридор. Жылы жок силерде башчы. Это самое Жылы главное. кылгыла да мындай. Эркектер Не сөз дает көргөн зеленый тургула да. коридор. Эмнеге кыйынчылык болуп атат билбей атам. Ашып кетсе бир самолет келбиз. Самолет бар, даяр бер. Самолет даяр мына. Бүгүн билет бар колунда. Кондуруп берип койгула болду. бүттү. Биздин билеттерибиз бар. Эртең менен консулдан кишилер келип турат. Меримбек деген бала келип туруп бүт барыбызды каттады. Бүт барын тактады. Общий 270 канча 300гө чукул кишини каттады, учап турган кишилерди. Данный момент азыр ошо кишилер консулда иштеген, биздин посольстводо иштеген кишинин колунда список бар. Ошону жиберем деди. Мэрияда бар. Ушул Новосибирскиде частный өзүнүн телевидениясына чыгып атабыз биз уже. Күндө келип, эртең менен түштө кечинде бизди текшерип атат. Давлениясы көтөрүлгөн жокпу, тиги температурасы жокпу деп. Биздин бирөөбүздүн ору жок. Эмне тигенде орустар кымне тиги көкмөк экен, биздин ору болсо кое берип койгон бизди ушакка. Ору болсо эч жака алып кетмек. Андай болсо келгиле анда Новосибирскиге 15 позит тигип, же болсо килеген гостиница алып да бизди карантинге ушакта алгыла анда. Өкмөт. 400 сомдон төлөтпөй, карантин бүткүчөк ушакта жаталык. Биздин акчабызды, тамагыбызды, гостиницабызды төлөп койгула анда биз ушакка жаталык.
Ошончо эле место жок деп атат. Ошондор место жок болсо бизге ушакта турган 200 кыргызга место калбай калса, 300 киши, 270. Ушуга место калбай калса, ушу кыргыздарга анда бизге ушактан гостиница алып бергиле, ушактан тамак ашын алып бергиле, врачтарыбызды койгула, аппаратты койгула, 14 күн болобу, 1 ай болобу жаталар карантинге. Бизди де турап келип кыйнап атат. Вариант жок, алып кеткиле давай. Алып кеткиле, так что ошон үчүн алып кеткиле бизди. Биз Алып чыкпайбыз кетип, алар, алып кетип, самолет менен жумшабайбыз. Чыкпайт эч ким аяктан. Алып кеткиле, атып анда болсо ушактан эле. Кичинекей жердин түйүнө самолет стоит, ждет разрешения правительства на посадку. Дайте разрешение на посадку. Консулство деген силерге деген 15 киши деп 60 киши деп берсе мына тартчы общий обзорду. Бирден өтүп берелик азыр. Мынакта канча киши бар экен? Эме десең, самолет бу орустар учурабыз эле Ой, деп орустар учурабыз дегенне уже 10 күн болду. Жок, ошо Кыргызстанга кабыл албай атат, ошону айтсаң, самолет жибер дебестен. Послушайте, что нужно. Парламент заседал, да? Да, заседали. Вот, просто я скажу, молча послушайте. Один депутат говорит, давайте просить, чтобы дали самолет на Новосибирск. Все молчат, потому что они не владеют ситуацией. Вы должны сказать, слушайте, как его там, Сооронбай Шарипович, самолет стоит, ждет. Стоит, вот именно. Да подождите, выслушайте. Вы должны сказать, самолет стоит, ждет вашего разрешения на посадку. Разрешение не дают. Нет, послушайте, это длинное, это мне нужно, чтобы я сейчас... Каналга жазылууну унутпаңыздар. Биринчилерден болуп маалымат алуу үчүн коңгуроочону басыңыз.